Оштуунун түз эфирин жаңылыктардын күндүзгү чыгарылышы улантат. Студияда мен Алмагүлерке Байкызы болом. Саламатсыздарбы? Өзбекстандын Самарканд шаарында Кыргызстандын тышкы иштер министринин орун басары Айбек Молдогазиев жетектеген делегация Европа биримдиги Борбор Азия форматындагы министрлердин 18-нчи жыйынына катышты. Тараптар коопсуздук, соода, экономикалык, инвестициялык, суу, энергетикалык кызматташуу, айлана чүрөнү коргоо, билим берүү, илим жана инновациялар чөйрөсүндөгү аймактар аралык кызматташуунун кеңири спектри боюнча пикир алышты. Сооданын көлөмүн көбөйтүү, жашыл экономиканы өнүктүрүү, Борбор Азияга инвестиция тартуу жана ВСЭП кошулган макамын натыйжалуу пайдалануу боюнча инструменттер каралды. Кыргыз тарап эркин соода, инвестиция, транспорттук, транзиттик инфраструктураны өнүктүрүү жана санариптештирүү Борбор Азиядагы өсүштүн кыймылдаткычы болушу керектигин билдирди. Кыргызстан Ооганстандагы туруксуздуктун жана дүйнөнүн ар кайсы бөлүктөрүндө чың алуунун шартында бардык маселелерди саясий жана дипломатиялык жол менен чечүү зарылдыгын билдирди. Улуттук банк 2022 жылдын башынан бери коммерциялык банктарда 131 текшерүү жүргүзүп, анын натыйжасында мыйзамдарга ылайык чараларды көргөн. Мындан тышкары 120 алмашуу бюролоруна жана Улуттук банктын тиешелүү лицензиясы жок чет өлкө валютасын алмаштыруучу жактарга 54 инспектордук текшерүү жүргүзүлгөн. Натыйжада 30 жазма буйрук жөнөтүлгөн, 34 ирет алмашуу бюролорунун лицензиялары токтотулган. Бир алмаштыруу бюросунун лицензиясы кайтарылып алынган. Мындан тышкары 23 алмашуу бюросуна 55 000 сомдон жана 39 жеке жака 17,5 000 сомдон айып пул салынган. Улуттук банктын тиешелүү лицензиясы жок алмашуу операцияларын жүргүзгөн жактардын алып сатардык аракеттерине жол бербөө максатында укук коргоо органдары менен биргеликте тиешелүү иш-чаралар кошумча жүргүзүлүп турат. Ош шаарындагы ипотекалык негизде берилген үйлөрдүн баасы кымбаттады. Шаардык кеңештин депутаттары мурдагы белгиленген баа өзгөртүлүп, жеке компаниялардын баасында берилип жаткандыгын айтышат. Ал эми муниципалдык ипотекалык ишкана курулуш материалдарынын кымбаттаганын жүйө келтирүүдө. Батирлердин баасынын кымбаттоосуна эмне себеп болгон? Кабарчыбыз Исхак Туратбеков баяндайт. Ош шаардык кеңешинин 15 ноябр күнү өткөн кезектеги 14 сессиясында депутат Эсенбек Арсиев ипотекалык негизде бериле турган үйлөрдүн баасы боюнча маселе көтөргөн. 350 доллардан ашпасын деп белгиленген батирлердин 1 чарчы метри учурда 490 долларга жеткендигин айтты. Муниципалдык үйлөр үчүн бул кымбат баа экендигин билдирип, 490 долларга жеке компаниялардан да батирди 10 жылга сатып алса болорун билдирген. Bir para verdim, 330 dolardan çöp, biz bütün ülkelerde ilgili cihaz olan oluşumuzdan hazır. Ayın sonunda benim tasarım 490 oldu. Ortada o ayırmaçlılığı benim eserim, ham eserim boyunca 1 milyon 280 milyon. Bundan çalışanlar 105 milyon son. Ne için bunu çalışmak kımbatlı dedi? Biz bu elin akçasının elge bir cekilikli turakçaya salmış dediğimiz 490 dolardan cekilmeyi de saldı. Akçası yok. Büyük derslerinde farklı bir cekilmeyi de saldı. Sizler de Şurada nalişki akça tutup, büyük bıçak olumlar atıp, bir kodat metrin sözü tutsun dolu çarptırın onları. Birinci kalatı, cana patvalı, bunda çaykanda, ona topta duruşu, cana büyüdüm, bazın tek canım götürüp. Bizim birinci kalat, komersiyalık uyumlarla verilet olan birinci kalatı, cana patvalı, ona boyunca topta duruşu cay, büyüdüm bazında ile bol bölüştürülüp, Ошан мэриясы балансы көрүлүп атат, анткени Ошан мэриясынын баласында турган жер. Ал эми шаардык мэриянын ипотекалык ишканасы курулуш иштерине керектелүүчү материалдардын кымбаттап кеткендигин жүйө келтирген. 2019 жылы курулган үйдүн орду 24 миллионго муниципалдык башкармалыктан сатылып алынган. Ал эми үйдүн жер төлөсү жана биринчи кабаты курулуш чыгымдарынын 50% жабышы керек деп эсептелген. Бирок имарат мэриянын балансында болгондуктан коммерциялык негизде бериле турган эки кабат башка үйлөрдүн баасында мэрияга берилген. Мындан улам да батирдин баасы өскөндүгү белгиленди. Бирок ипотека Ипотекалык үйлөрдүн жеке компаниялардан өзгөчөлүгү бардык шарттар түзүлүп, ремонт иштери аяктап, жашоого даяр болгон батирлер берилери айтылды.
баа бир аз кымбатыраак, бирок ошол эле учурда башка курулуш компаниялар курган турак үйлөрдөн бир нерче арзан. Анткени биздин турак үйлөр ремонту менен даяр болуп берилет, жашоо шартка ыңгайлуу, бизден алган жарандар кирип жашаганга даяр болуп берилет. Бүгүнкү күндө турак үйдүн баасы 40826 сомду түздү. Бул баага ошол курулушка кеткен бардык чыгымдар кирген. Курулуш материалдары, курулуш иштери, ошондой эле бардык коммуналдык сфераларга кошулуулары. Курманжан Датка көчөсүндө курулган үй 9 кабаттан турат. Турак үй 90 бөлмөдөн туруп, балдар ойночу аянтчасы, уна коюучу жайларды куруу каралган. Көп кабаттуу үйдүн курулушу пандемияга чейин башталган. Курулушундагы материалдар 2019 жылга салыштырмалуу 2-3 эсеге кымбаттаган. Ипотекалык үйлөр боюнча комиссиянын мүчөлөрү батирдин кымбатташына жакынкы күндөрү Курманжан Датка көчөсү аркылуу жылуулук турбаларын киргизүү себеп болгон дешет. Анын жасалышына тесттен же мэриядан акча каражаты берилген эмес. Батирдин ар бир чарчы метринин баасына кошулган дешет. Жылуулук турбаларын алмаштырганда дал ушул ипотекалык ишкананын акчасына жыл турбаларын алмаштырды деп айтып атышат да. Ошонун турбалардын кеткен чыгымдарын баягы үйдүн себестоимостьуна кошуп койду делген да. Бирок эми бул жерде аябай спорный суроолор бар да, талаш маселелер бар. Эми ТЭЦ келип мен кылып бере албайм, бизде мүмкүнчүлүк жок дейт. Бирок булар жасап бериш керек дейт. Бүгүнкү күндө шаарда жеке ишканалар, жеке курулуш компаниялар эмне болбосун бардыгын өзү тартат. Ошон бардык нерсени өзү жасаган үчүн бул ипотекалык ишкананы деле ушундай кылып коюшту да. Эми ипотекалык бул мамлекеттик, муниципалдык болгондон кийин бир аз бул ишкана поддержка болуш керек негизичи. Шаардык кеңештин депутаты жыйында белгилегендей, Ош шаарындагы жеке компаниялардан 10 жылга бөлүп төлөө менен батирдин 1 чарчы метрин алуу 490 долларга бааланбайт. Көп кабаттуу үйлөрдө ипотеканын мөөнөтүнө карап 650 АКШ долларынан башталат. Исак Туратбеков, Бектур Мойдонов, Ош ТВ. Кыргызстандагы жакырчылыкты жоюуга Бириккен Улуттар Уюмунун дүйнөлүк азык-түлүк программасынын алкагында 90 миллион АКШ доллары өлчөмүндө колдоо көрсөтөт. Бул турасында эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинен билдиришти. Кабыл алынган программа 2023-2027 жылдары ишке ашат. Стратегиялык планга ылайык жакырчылыкты жоюу жана азык-түлүк коопсуздугун сактоого 90 миллион АКШ доллары керектелет. Дагы 15 миллион АКШ доллары жакырчылык менен күрөшүү боюнча активдүү чараларга багытталган долбоорлого берилет. Белгилесе, Кыргызстандын 25%дан ашык жараны жакырчылыкта жашайт. Алардын көбү элет жеринин тургундары экени статистикада тастыкталган. ЮНИСЕФ эл аралык уюму Россия менен Украинанын ортосундагы салгылашуудагы өлкөдөгү жакыр жашагандардын санын көбөйткөнүн билдирди. Кыргызстандын милиция кызматкерлери жогорулатылган айлык маяна ала баштаганын Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. 2022 жылдын 19-сентябрында мамлекет башчы Садыр Жапаров Кыргызстандын аскер кызматкерлерине жана укук коргоо органдарында иштегендерге акчалай үлүштү төлөө системасын өркүндөтүү жөнүндө жарлыгына кол койгон. Ага ылайык 2022 жылдын 1-октябрынан тартып аскер кызматчыларынын жана укук коргоо органдарынын өкүлдөрүнүн кызмат өтөө үчүн үстөк акчалары жылдык эмгек акы фондунун 80%ына чейин жогорулатылган. Ички иштер министрлигинин буйругу боюнча ай сайын милиция кызматкерлеринин маянасына кошуп 20 000 сом үстөк акы төлөнө баштады. Ошондой эле өзгөчө абалда кызмат өтөгөн ички иштер органдарынын кызматкерлерин материалдык жактан шыктандыруу максатында Баткен, Лейлек райондорунун Баткен жана Сүлүктүү шаарларынын аймагында кызмат өтөгөн милиция кызматкерлери менен ички аскерлердин аскер кызматчыларынын айлык акысына ай сайын 30 000 сомдон үстөк акы кошулуп берилет деп жазылат маалыматта. Бул кошумча каражат мамлекеттик чек аранын кыргыз-тажик тилкесинде делимитация жана демаркация процесстери толук аяктаганга чейин төлөнүп турары айтылды. Азыркы учурда Ички иштер министрлигинин күзөт кызматында келишимдерди кайрадан түзүү боюнча иштер жүрүп жатканы айтылып, Ички иштер министрлигинин күзөт кызматында иштегендер үстөк акыны бул жумуштар толук аяктагандан кийин алары кошумчаланды.
Балдар жана өспүрүмдөр интернетте кандай коркунучтарга туш болушу ыктымал экени жана аларды коргоонун жол-жолосу кандай болушу керектиги бүгүн 18-ноябрда Бишкекте өтүп жаткан балдардын кибермейкиндиктери жана маалыматтарын коргоо аттуу жыйында талкууланып жатат. Уюштуруучулардын айтымында талкууда балдарды интернетте кандай коркунучтар күтүп турат, балдар аркылуу урулук жасоонун кандай формалары бар, балдардын сүрөтүн социалдык түйүндөргө жарыялаган канчалык туура, мамлекет эмнеге көңүл бурушу зарыл, Кыргызстанда балдардын маалыматын кибермейкиндиктерин кантип коргосо болот деген суроолор каралып жатат. Адистердин маалыматына караганда, дүйнөдө азыркы тапта интернет колдонуучулардын 3-тен 1'и 18 жашка чейинки курактагылар уакыттын ар жарым секундасы сайын дүйнөдө кайсы бир бала биринчи жолу интернетке кирип турат. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Ушул жана башка маалыматтарды каналдын социалдык баракчаларынан да күзөтсөңүз болот. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Амандыкта жүз көрүшөлү.